Улук мырза, ак марал. Азыр менде текст бар. Анонстарды окуп жүрөм деп атасыз. Керексе азыр анонсту окуталы. Окуталы. Анан да көптөгөн телегөчтөр биздин кулагыбызды качан кубантасыз деген суроолор келип атпайбы? Мына ушул эфир аларга белек болсун. Келесиз. Жакшы. Көрүүчүбүздөн келген текст э? Ушундайбы? Жок, биз өз үстүндө айткан текст. Ооба. Кандай ушундай жарнамалык текст болдубу? Башта анонс окуганда эле. Таң маанай, таңды биз менен тосуңуз. Ар жуманын иш күндөрү эртең менен саат 8:00-дөн 10:00-гө чейин биз менен болуңуздар. Кызыктуу рубрика, пайдалуу кеңеш, коноктор менен маек жана жагымдуу музыка сиздер үчүн New TV каналы Таң маанай программасы. Музыка менен башталыш керек болчу да.